Урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, мынау крылодо көк бөрүгө тиешеси жок федерациянын мүчөлөрү калат, калгандары бошоткула. Давай. Кыйкырыктын эчтекени керек, бошоткула, бол, бол. Ички иштер кызматкерлери, жакшынакай тартип түзүп бергилечи бизге, давай. Давай, тартип керек, бери кыйкырып атат. Давай, давай, бошоткула, бошоткула. Мына жака. Кетти анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, команданын курамы менен тааныштырайын. Кочкул кызыл формачан, бул Бакай ата Шманов Алмаз, команданын капитаны, 84-жылы туулган, чапкан аты Ак Жол Той. Экинчи Сыпатаев Фархат, 87-жылы туулган, чапкан аты Жоон Төбө. Үчүнчү номер Узеев Нурлан, 91-жылы туулган, чапкан аты Тын Тору. Төртүнчү номер Көчкөнов Мырзат, 92-жылы туулган, чапкан аты Кери Кашка. Бешинчи номер Турдубаев Тагдыр, 92-жылы туулган, чапкан аты Ак Коён. Бешинчи номер. Алтынчы номер Бикеев Айбек, 92-жылы туулган. Айбек, чапкан аты Хан. Жетинчи номер Борошев, экинчи номер Алымбек уулу Айбек, 90-жылы туулган, чапкан аты Карагер. Үчүнчү номер Аббасхан уулу Фархат, 93-жылы туулган, чапкан аты Бамбук. Төртүнчү номер Ашырбаев Шамил, 94-жылы туулган, чапкан аты Гүлсары. Алтынчы номер Искендеров Данияр, 92-жылы туулган, чапкан аты Лексус. Жетинчи номер Эркинбаев Орозбек, 92-жылы туулган, чапкан аты Көк Таш. Сегизинчи номер Руслан уулу Жакшылык, 97-жылы туулган, чапкан аты Кашка. Тогузунчу номер Төлөн уулу Бакыт, 92-жылы туулган, чапкан аты Көк Серек. 10-номер Раушан уулу Урмат, 89-жылы туулган, чапкан аты Саян, кайман аты Солдат. 11-жылы Мелисбек уулу Нуржан, 94-жылы туулган, чапкан аты Крокус. И 12-номер Илис уулу Кушкулаев, 96-жылы туулган, чапкан аты Монгол. Оюндун 3-минутасында эсеп ачылды. Чолпонбайлык мырзалардан Кара Бөрө командасына 3000 сом. 3-минутада Бакай ата командасынын оюнчусу. Да оюндар бар. Кулак жерде көтөрүп атат Кара Бөрө командасынын оюнчусу. Жок. Да, кандай мүмкүнчүлүк, кандай шанс. Кош такым бири Бакай ата командасы, Монгол Кушчубай минген Монгол Илис уулу Кушчубай, 96-жылы туулган, Монгол деген ат экен, Монгол. Илгери Бастек деп жүрдү беле ушуну, же Тефаль деп мындай. Атаң кара, кыргыздар. Каяктан таап Тефаль деген эмне аны? Жесе болобу, эмне кылат аны? Кайнатабы, мээге чай кайнатабы? Тефаль деп. Азыр Монгол экен, жакшы Монгол. Монгол деген уруу бар, Монгол деген эл бар, журт бар дегендей. Кара эмесе, Кара Бура командасы оюнчусу тайказанды көздөй качырганга аракет кылып атат, бирок деген бар, бирок. Анан опаня. Вот тебе. Ортодо калыс Нурраков Эсенкул. Кетти, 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 кетти. Буйтамай. Эй. Тактикалык оюн, мына оюн талаасын көрүп, защитниктерди күтүп атат. Мына, өзүңүздөр билгендей. Анан да. Сегизинчи номер бул Мырзабек уулу Алмазбек. Кайталап койду го, кайталап койду. Аудасбек кайталап койду го, Аудасбек. Сегизинчи номер Аудасбек оюндун, ой, атаң көрү. Оюндун сегизинчи минутасында сегизинчи номердеги улакчы салып койсо болобу? Атаң көрү. Урматтуу күйөрмандар, мына эсеп 2-0. Мына Сагынбек, эмне болуп кеттиң сен? Уктай албай атсыңбы? Отура албай атсың. Улак жерде улак Бакай команда зорок баш. Да. Чымкент деген ат менен. Чымкент, Чымкент, Чымкент. Ак коембу? Ак коем деген ат менен. А Чымкент жекеме жеке. Чымкент, Чымкент. Кара Бурада чоң айыл бар, Чымкент деген. Ал эми Казакстанда оңтүстүк деп коет, Чымкент областы бар, Чымкент деген шаар бар. Бирок казактар Шымкент дейт да, Шымкент, Ш дейт. Улак жерден көтөрүлдү. Кара Бура командасынын оюнчусу. Ал көтөрүп берсин деп атпайбы? Көтөрүп берсин деп, Алдасбек куда. Басын чыгарып көтөрүп берсин деп атат. А көтөрүп бергенде жабышайын деп атат мына. Кандай? Кандай? 34 килограмм 875 грамм улак алды. Оор жеке Чымкент менен. Сабыров Айдамир, 12 номер, 97 жылы туулган. Бул заявкада 12 номер Чымкентти минип атат. Ал эми Кара Бурадан ким чыкты, номерин айтып койгулачы. Турат. Урмат кайманаты солдатпы? Ай, атаңар, өзү солдатпы? Равшан уулу Урмат, 89 туулган, чеп канаты Чаян, кайманаты солдат. Ай, азыр Бакай ата убакыт өткөзгөн саясатында болуп атыр. Шашпай, өзү да шашпай, сен да шашпа, мен да шашпайм. Убакыт өтүп атат. Булар жерде кайманаты солдат көтөрөгөнгө аракет кылып атат. Жок, жок. Жок, жетпей атпайбы, алысыраак болуп атат. Көтөрөм солдат. Түртө албай атат. Мына көрдүңөрбү, Чымкентти түртө албай атат. Солдаттын аты түртө албай атат. Саян деген ат менен Чымкент өзүнүн өнөктөшүн жакшы коргоп, жакшы эметип атат. Кашка менен ким чыкты? Нур Кашка беле? Бауырбеков Дастан, ой. Бул 11 номер, 95 жылы туулган, чап канаты Нур Кашка. Опаня, Кара Бура командасынын оюнчусу толук такымга алды. Өткөзүп берди, өткөзүп берди, аутка сүргөнгө аракет кылып атат жабышып. Мына, тактикалык оюндарда эмне кылабыз эми? Такымга базат экен. Нарушение болуптур, нарушение, бир нарушение болуптур. Удаление болуптур. Туура эмес кактуу, туура эмес болуп кетти. Алтынчы номер Бакай ата командасынын оюнчусу Бикеев Айбек, 92 жылы. Эңкей, эңкей. Хан менен удаление келди. Карамамага 2 минута турат. 2 минуттан кийин чыгат. Кара Бура. Кара Бура командасынын оюнчусу Кара Бура командасынын 11 номер Мелисбек уулу Нуржан, 94 туулган, чап канаты Крокус, Крокус деген ат экен, Крокус. Нуржан аракет кылып атат Крокус менен. Анан экөөлөп. Рахмат, 6 номер, рахмат, рахмат, 6 номер, рахмат. 30 секунд турган, 30 секундда салса. 14 минутасында Нуржан. Нуржан мырза. Эсепти өзгөрттү. Бул Ысыкбек уулу Өмүржан, 11-номер Крокус, чапкан аты Крокус. Эме болуп атат. Эле мондай отурабыз. Тууган, бияка эле өтө албайсыңбы? Ай, тууган. Болбойт дейт го, болбойт. Калганы калды. Эки. Үнсалды Илис уулу. Экинчи таймдын төртүнчү минутасы, эсеп 2-2, 2-2. Улак жерде үчүнчү номер Бакай Ата командасынын оюнчусу так көтөрдү. Бул Узеев Нурлан, 91 телтору менен. Узеев Нурландын такымында жабышып жүрөт, бирок Нурлан аракет кылып атат, аутка сүргөнгө аракет кылып атат команданын. Манас район жетекчиси Нурдин Мырза. Улак жерде жекеме жеке ортодо мына. Шымкент. Алтынчы минута, алтынчы минута, эсеп 2-2. Мына кырдаал, оюн кандай? Турчу, тоспогула, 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 тоспогула. Ой, тишиңерге айланайын, эй! Ышкырсаң, ат кетет да күйдүү менен. Толук басып жүрү. Чымкентпи, Ак Коёнбу? Чымкент менен, Чымкент менен 12-номерде Салдышбек Оорлак. Защита. Мырзабек уулу Алдашбек Чымкентти которуптур, анткени бул жерде заявка менен Айдамирде жүрөт, Сабыров Айдамирде. Жок, дагы эле такымда улак кара Бакай Ата командасынын оюнчусунда Кара Бура командасынын оюнчулары коргонуп атат. Экөөлөп кош такым менен жай, жай, жай. Жай, жай, өө, жай. Все равно жай, жай. Кеппейм, атайын уруп жыгыш эмес да, максат ошо этият ойногула деген. Эзенкул бар, Эзенкул бар. Мурдунан кучактаса да, Эзенкул бар аятта. Саке, отурсаң да ушунакы болуп созулуп. Момбековдордой болуп отурсаң, созулуп. Улак оор, улак оор, улак оор. Моюнга алыш керек, улак оор. Мүмкүнчүлүк мына кандай болду? Дагы эле, дагы эле. Кана, которду Бакай Ата эми жаңы ат менен, жаңы күч менен жабышып атат, бирок деген бар, бирок мына жарып тургандан кийин азыр мен айтып коеюн силерге: если ты не сможешь, я тебе сделаю, дейт Кара Бура, көрөсүңөр азыр. Если ты не сможешь, я тебе сделаю. Анан карачы, мына защита жок да, мына защита. Карачы, ой, бой, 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 эй. Акырын, акырын, эй, акырын, эй. Акшыңдабай, акырын ойногула, ой. Кандай күч сүрүп атат мына. Кандай скорость, ылдамдык. Карачы, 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 кандай кырдаал, кандай кырдаал, кандай кырдаал. Чарчады да, эмгеги бар, эмне кереги бар. Үч айланды, тамаша эмес, бир айланган эле чыдап коет кээ бирөө. Алтынчы минута, экинчи таймдын алтынчы минутасы, эсеп 2-2. Бир улак тагдыр чечип коюшу мүмкүн азыр. Убакыт кандай сонун нерсе. Мына элибизде, журтубузда ушундай тынччылык болсо, кандай сонун иштер болот. Мына мамлекетибиз тынччылык болсо, ушинтип ат оюндар ойнолуп, көк бөрү деңгээли өсөт. Мына, урматтуу көрөрмандар, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, баардыгыңыздарды 23-февралда Көгөй айылына чакырам. Көгөй айылында өзүңүздөр билгендей, тай чабыш, кунан чабыш, ат чабыш, ошону менен бирге эле айыл айыл улак болот көк бөрү. Караматылык Алаков Токтогул Байгишиевичтин турнири болот, биздин акебиздин. Кетти кара бура тайказанды көздөй, экөө эки жагынан жабышып аракет кылып атат. Аутты көздөй сүрөбү? Мына көпчүлүк кетти. 8-март бар. Баягы эле Аудасбек Чымкент менен. Кандай мүмкүнчүлүк бар эле мына. Солдат, кайманаты солдат, карышкырда, карышкыр болуп калганда бул бери болуп. Ана кууда бул. Байкайт мына. Кайманаты солдат Равшан уулу. Урмат мына, ушинтет да бул, ушинтет мына. Өткөзүп берген турбайбы? Аутка сүрүп салды. Аутка сүрүп салды. Өтө улак жерде Нургашка менен Дастанбы? Бауырбеков Дастан Бакай ата каршы канчанчы номер? Кара бура канчанчы номер? Да, Дастан Нургашка менен Дастан. 11 номер кара буранын оюнчусу бул Мелисбек уулу Нуржан Крокс менен. Мез айланып калды. Тиягын биягын байкабай калды, каяка барам деп. Нургашка менен мына Бауырбеков Дастан. Нургашка менен Бауырбеков Дастан 95-жылкы. Келечекки күчтүү оюнчулардын бири болуп просто. Авдасбек, Мырзабек уулу Авдасбек деген. Анан Hey! 13-минутага кетти. 13-минутта мына аутка сүрүп салды, мына пенальти. Бир улак тагдыр чечмек, бир улак. Да. 2 минут убакыт калды, урматтуу көрөрмандар, көк бөрү сүйүүчүлөр, 2 мүнөттө тагдыр же нары, же бери, өзүңүздөр билесиздер. Же болбосо булит, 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 булит. Нургашка менен Бауырбеков Дастан Нургашка менен ортого чыгып атат. Ага каршы кара бура командасынын оюнчусу 12 Илис уулу Кушчубай. Илис уулу Кушчубай каршы. 1 минута 30 секунд убакыт калды. Бауырбеков Дастан. Эзенкул карап жүрөт, бураганын, сыраганын тияк бияктан шыйрагын такымга басып алганын карап, Эзенкулдун көзү күзгүдөй да менен, дүрбү да, дүрбү. Да, мына. Анан 1 минута калды, 1 минута. Эзеке, акыркы минута. 45 секунд калды. Тагдыр деген ушундай пешене, пешене да. Чымкент менен Мырзабек уулу Авдасбек. Ага каршы 7-номер Эркин Мыңбаев Орозбек точно. Буллит. Кана. Алыс, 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 алыс экен, алат экен. Шашпа, шашпа. Шашпа. Жетпейт, жетпейт, Талат, талат, жөн эле. Шашпа! Токтот! Буллит болуп отурбу, э? Жакшы келатыр. Шашпа! Бар экен. Шашпа, шашпа! Ойының, күт! Ай! Ай, Эне, сбор шошең этти го. Сбор шошең этти го тек. Ай, Казандан чыгып кетти.